Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat kuttu hadisinde inne dünya hulvatun khadira. Çındığında bul dünya yaşıl tatlı nerse siyahtı. Sen Allah Taala sizlerdi bul dünyada hükümdörün atkaruuçu kılıp jönöttü jana sizlerдің qanday amal kılууңарды карайт. Ошондуктан бул дүйнө вактынча инсан үчүн тура турган жер. Ушул вактылуу дүйнөдө бара турган төөлүктү бейишин коруп калышы керек. Бул дүйнө вактылуу. Бул дүйнөдөн инсан өзү ажырайт, же болбосо дүйнө андан ажырайт. Колуңузда эмне кандай мал дүйнө нерсе буюмдар болсун, ал сизден биринчи кетет, же андан биринчи кетесиз. Бул дүйнөнүн сыпаты мына жок болуп кетүүчү. Kulluman aleyha fan бүт нерсе жок болот. Андыктан ушу жок болуп кетүүчү вактылуу дүйнөдө канча көбүрөөк жакшы амал кылсак, канча көбүрөөк жакшы сыпаттар менен сыпаттана турган болсок, иман амал ушул нерсе биз менен чогуу кабырга барганда пайдасын тийгизет, Алланын астына барганда пайдасын тийгизет, бейишке барганда бизге даража болуп берет. Демек жакшы амалдарды инсан өзүнүн жашоосунда көбүрөөк кылып ошону көбөйтүү. Адамдын бүгүнкү күндө нерсе буюмдары көбөйүп жатат, нерсе буюмдары өзгөрүп жатат, вакыт өткөн сайын, жыл өткөн сайын, бирок жакшы амалдары көбөйбөй жатат, жакшы сыпаттары көбөйбөй жатат. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Анткени жаштыгыңыз картайганда кетип калат, байлыгыңыз кедей болгондо кетип калат, ден соолугуңуз ооруганда кетип калат. Бирок сиздин жакшы сыпаттарыңыз, чогулткан жакшы амалдарыңыз, кылган жакшы амалдарыңыз ар дайым сиз менен чогуу болот. Оорусаңыз дагы, сак саламаттуу болсоңуз дагы, бай болсоңуз, кедей болсоңуз дагы, өлсөңүз да сиз менен чогуу боло турган ушул иман, жакшы амал, жакшы сыпаттар. Жакшы амалдар кылып жатканда бир эле жакшы амалдардын сыртына эмес, анын ички жан дүйнөсүнө дагы аракет кылышыбыз керек. Инсан сырткы жакшы амалдар кылып атат, намаз окуп жатат, зекетин берип жатат, садакаларды кылып атат, башкаларга жардам көргөзүп атат, ораза кармап жатат. Бирок эгер бул амалдар ушу сырткы амал менен чектелип, ички сыпаттары да кошулбай турган болсо, анда бул амал болбой калат дейт да. Кыямат күнү намаз көтөрүлүп туруп, бир кара чүпүрөк болуп туруп инсандын жүзүнө урулат. Неге дегенде ал намаз болбой калды дейт. Анын себеби ал ихсан сыпаты менен Аллах мени көрүп турат деген сезим менен окулган жок. Ал бир ихлас менен окулган жок. Эл көрсүн үчүн деген тура эмес ниеттер кошулуп кетти, жана башка. Ушул сырткы амалдарыбыз ички сыпаттар менен кылынбай турган болсо, ал амал болуп эсептелбей калат экен да. Куран хадисте канча амалдар келтирилет, канчалаган казыналар бар. Ошонун баарына жетүү үчүн, Куран хадистин таасирин алуу үчүн инсан ички сыпатка муктаж болот экен да. Фатиха сүрөсүндө бардык ооруларга шифа бар деп хадисте келтирилген. Инсан Фатиха сүрөсүн окуп өзүнө дем салып атат, башкага дем салып жатат. Бирок ошонун касиетин тийүүсү, таасирин тийүүсү анын ички сезимине, ички сыпатына байланыштуу болот да. Канчалык бекем ишеним менен, канчалык ихлас менен, калыс ниет менен окуй турган болсо, ошончолук ал амалдан таасир пайда көрөт. Андыктан ошол ички сыпаттарга тиешелүү болгон, ошол сыпаттардын бириси болгон ихлас сыпаты бул өтө зарыл сыпаттардын бири. Хадисте келет, кайсы амал Алла үчүн кылынып, Алланын ыраазылыгына көздөлө турган болсо, ошол амалды гана Аллах Таала кабыл кылат дейт. Андан башкасы Алланын астына кабыл эмес дейт. Уламалар айтышкан ихластын мисалы дейт. Бул бир мусафир адамды мисалды келтирсек, ал өзүнүн капчыгына бир капка кумду салып алып туруп, сапар кылып аны барган жерине көтөрүп жүргөн сыяктуу дейт. Эгер ихлассыз бир ишти кыла турган болсо. Мында караганда өтө көп аракет кылып атат. Көтөрүп жатат, сапарлар кылып жатат. Бирок эч кандай пайдасын тийгизе албайт. Ихласы жок, жакшы амал кылган адамдын мисалы ушундай экен да.
ороза кармады, намаз окуду, башкаларга кайрымдуулуктарын да кылды, бирок Алла үчүн кылган эмес да. Эл көрсүн үчүн кылган, же мен ушундай мактасын деп да кылган, башка бир кызыкчылык менен кылган. Бул амалдардын пайдасы тийбейт экен да. Кыямат күнү караңыз, 3 адам алып келинип жатат. Ал 3 адам кылган амалдар жөнөкөй эмес. Ар бир адам эле кыла ала тургандай бир амалдар эмес. Бирөөсү бай болуп атат, өтө көп берешендик кылган. Ар бир адам бай болбойт. Бай болса дагы берешендүүлүк кылып, кайрымдуулук бул нерсени кыла албайт. Бирөөсү илимдүү болуп атат. Ар бир адам илимге жете албайт. Илимдүү болсо аны башкаларга таратуу ар бир адамдын колунан келе бербейт. Дагы бирөөсү ким? Алланын жолунда шейит болгон, казатка чыгып жанын берген адам. Ар бир адам эле бул ишти кыла албайт. Үчөө тең ушундай бир иштерди кылышты. Ар бир адам ал иштерди кыла албайт эле, ал амалдар кыла албайт эле. Жөнөкөй амалдар эмес, өтө улуу амалдар. Бирок Алла үчүн кылбагандыктан эл көрсүн деп, Алланын жолунда шейит болгон бирөөсү эл көрсүн деп, бирөөсү кайрымдуулук кылган, эл көрсүн деп бирөөсү окутуу иштерин, сабак берсин, илим таратсын, баардын эл көрсүн үчүн кылгандыктан Аллах Таалам алардын амалын баалаган жок да. Алардын кылган бут бул иштери жокко чыгарылды. Биринчилерден болуп тозокко ташталып жатат да. Эмнеге дегенде канчалык чоң амал болсун, бирок анын ичиндеги ихлас, бул анын ичиндеги жан дүйнөсү, руху сыяктуу экен да. Рух жок болсо, дененин эч кандай баасы болбогондой, ал дене болуп саналбагандай, инсандын кылган амалы канчалык көп болсун, аз болсун, анын ичинде ихлас каралат да. Алла үчүн болуп жатабы, же Алла үчүн эмес, башка нерсе үчүн болуп атабы? Ошондуктан бул ихлас Аллах менен пенденин ортосундагы бир сыр. Ал ихласу сирру мин сирри. Аллах Таалам хадис кудсиде айтат, ихлас бул менин өзгөчө бир сырым. Истауадатуху қалбан ман ахбабту мин ибади. Сүйгөн пенделердин кимисине кааласам жүрөгүнө салам дейт. Ихлас бул пенде менен Алланын ортосундагы сыр. Аны жада калса жаза турган периштелер да билбейт. Азгырайын десе шайтан дагы билбейт. Ушундай бир сыр. Бирок бул ихласка жетүүгө адам көп аракет кылыш керек. Кайсы амал болбосун, кылганда, амал жасап жатканда Алла үчүн кылат. Аны мактаса да кыла берет, аны жамандаса да кыла берет. Бул ихластын белгиси экен да. Мактаса жакшы иштерин көбүрөөк кылып, мактабай койсо, урушуп койсо, жаман нерсе айтып койсо, жакшы иштерин таштап коет. Бул ихлассыздык. Ихластуу адам эки тең учурда бирдей жүрөт экен да. Мактоочулар мактагандан таасирленбейт, жамандагандан таасирленбейт. Анткени ал ким үчүн кылып жаткан болсо, ал зат өзгөргөн жок. Адамдардын ойлору, сөздөрү өзгөрүп кетиши мүмкүн ал адам туурасында. Бирок бул ошол жакшы амалын кайсыл зат үчүн кылып жаткан болсо, ал зат өзгөргөн жок. Алла субханаху ва таала ошол эле Алла. Ошондуктан анын ниети өзгөрүп кетпейт. Анткени сыйлыкты бере турган, аны кечире турган, аны бейишке киргизе турган зат Алла субханаху ва таала. Болду, мен Алланы ыраазы кылсам, ушул мага жетти дейт дагы амалын кылып кете берет. Пайгамбар алейхиссалам ихластууларды ошондуктан шам чыракка салыштырганда. Ал-мухлисун улаика масабихуд дуja. Ихластуу пенделер, Аллах Тааланын ихластуу пенделери караңгыдагы шам чырактар дейт. Караңгы болуп, адам жолун таппай, адашып жүргөндө, шам чырак келгенде, бүт нерсе ачык айкын болуп, караңгылык кетип, бир туура жолу таап калган сыяктуу, татажалла анхум куллу фитнатин залма. Ошол ихластуу пенделердин себебинен көптөгөн бузукулуктар жоюлуп кетет дейт. Кайсы жерде ихластуулар болсо, ошол жерде бузуку фитналар жоюлат. Аллах Таалам ихласка ушундай таасир, ушундай күч кубат койгон да. Адам ихласка жетсе, кылып жаткан ибадаттан, жакшы амалдардын лаззатын, дамын тата баштайт экен да. Аллах Таалам ушундайга сезим берип коет.
Başka hadiste de keltirилген. Kaysi adam 3 nersеге ээ боло турган болсо, ал иманын дамын татат дейт. Биринчиси Аллах жана анын элчиси бардыгынан сүйүктүүрөөк болсо. Экинчиси кимди гана жакшы көрбөсүн, Алла үчүн гана жакшы көрсө дейт. Үчүнчүсү тозокко түшкөндө жек көргөн сыяктуу кайра капырлыкка кайтууга ошондой ага жек көрүнүштүү көрүнөт. Мына ошонун ичинде кимдир бирөөнү жакшы көрө турган болсо, Алла үчүн жакшы көрө турган болсо, Аллахтын иман дамын таткызат экен да. Туугандар арасында болсун, достор арасында болсун. Каякта жүрбөңүз, ким менен мамиле кылбаңыз, Алла үчүн мамиле кылсаңыз, Аллах Таала ортого сүйүү мухаббат берет. Ихластын таасири экен да. Бүгүнкү күндө мамилелер болот экен, бирок ихлас Алла үчүн болбогондуктан ал мамилелерден мухаббат курулбайт экен, ынтымак курулбайт экен да. Анткени кылган мамилеси, сүйлөгөн сөзү, алган бересеси бардыгы андан пайда көрүү максатында болуп калат. Качан Алла үчүн кыла турган болсо, инсан кылган мамилесин дагы Алла үчүн кылса, Аллах Таала ал инсандан наразы болуп, жана ортодо сүйүү мухаббат пайда кылып коет. Bir жолу Айша энебизге Муавия радиаллаху анху кат жөнөттү, мага бир насаат айтыңыз деп. Анан саламына жооп берип, салам айтып, катына жооп берип, насаатын айтты. Кайсы адам Аллахтын ыраазылыгын көздөп, адамдардын наразылыгына карабастан Алланын ыраазылыгын көздөп, Алланын ыраазылыгын издесе, ал адамдан Аллах Таала разы болуп, жана наразы болуп жаткан адамдарды Алла разы кылып коет дейт. Эгер тескерисинче адам Аллахтын наразы болуусун карабай, Аллахтын наразы болуп жатканын ылгабай, адамдардын разылыгын издесе, Аллах наразы болуп, разы кылам дегендер наразы кылып коет дейт. Ошондуктан Алланын разылыгын эң биринчи орунга коюшубуз керек. Кайсы амал кылбай Алла үчүн кылалы. Ошондо Аллах Таала эң биринчи бизге пайдасын тийгизет. Биз ошол амал менен Аллага жакындайбыз. Анан башкаларга таасирин тийгизет. Кандай эле күнөөкөр адам күнөөлөрүн жашыргандай, ихластуу адам жакшы амалдарын жашырат экен, көргөзбөйчү. Ашкере кылбайт экен, элон кылбайт экен, жарыя кылбайт экен. Күнөөлөрүн жашыргандай жакшы иштерин жашырат экен. Сыр болуп калсын депчи. Ар бир адамда ушундай сырдуу амалы болуш керек экен, жакшы амалы Алла менен анын ортосунда гана сыр болгон дейт. Ихласпен да ошондой жакшы амалдарын жашырат. Ошондуктан диндеги улууларыбыз да айткан, ихластын, калыс ниеттин акыйкаты адам баласына келүү үчүн буга көп машыгыш керек, кантип десе, адамдар көрбөгөн көп сооп иштер кылыш керек экен да. Адамдар көрбөгөн жакшылыктарды, эл көзүнө көрбөгөн жакшылыктарды көп кылуу менен адамга ихластын акыйкаты келе баштайт экен. Ошентип машыгыш керек экен. Эч ким көргөн жок, бут кийимдерди түзөп койдуңуз, эч ким көргөн жок, таштандылар алып койдуңуз, эч ким көргөн жок, бир муктаждарга садака берип койдуңуз, эч кимге көргөзбөй. Ошентип ихластын акыйкатына инсан келүүсүнө машыгат экен да. Адам алейхиссалам жерге түшүрүлгөндө жердеги бардык жаныбарлар келип зиярат кылган. Ошолордун эң биринчиси болуп элик келип зиярат кылганда, Адам алейхиссалам анын зияратына разы болуп, анан бел жагын мындай сылап коет. Анан бир аз убакыт өткөн соң жаныбарлар арасында жүрөт элик. Анан эликтен ушундай бир жагымдуу жыт чыгат да. Анан бардыгы сурайт, эмнеге сенден бул жагымдуу жыт чыгып калды? Десе, элик айтат экен, Адам алейхиссалам жерге түшүрүлгөндө мен барып аны зиярат кылдым. Анан мен артым ушундай сылап койду эле, ошондой менден жагымдуу жыт чыгып калды дейт экен да. Анан бардык жаныбарлар бара баштайт Адам алейхиссаламды зиярат кылып. Адам алейхиссалам алардын зияратына дагы ыраазычылыгын билдирип, жакшы дуаларын берип, аларды дагы сылап коет. Бирок жакшы жыт чыкпайт. Анан таң калышат. Эмнеге сени сылады эле Адам алейхиссалам, сенден жакшы жагымдуу жыттар чыгып атат, бизден чыкпай атат десе, элик жооп бериптир да.
Мен Алла үчүн зиярат кылгам де, силер болсо жакшы жыттанайын деп баргансыңар дейт экен да. Ихластын таасиринен караңыз, Аллах Таала канча жагымдуулук берип койду. Эми бүгүнкү күнгө чейин эликтен атыр чыгат, билсеңиз керек. Эң күчтүү атырлар эликтин киндигине топтолгон кандан алынат. Ихластын, калыстуулуктун, ихластын ушундай бир жакшылыгы, берекеси адам баласына көпкө чейин жадагаса кыяматка чейин Аллах Таалам таасирин тийгизип коет экен да. Китептерде бир окуя келтирилет. Мурда бир падыша жупуну кийинип алып, анан өзүнүн шаарына тиешелүү жерлерин кыдырчу экен. Анан күндөрдүн биринде бир бакка кирип калат. Ал бак жалаң анар дарагы менен толтурулган. Анан ошол бакты караган бир бала отурган болот экен. Барып таанышат, ошол бакты караган, ошол бак нээси болгон жигит экен. Анан ичкенге бир анарды сыгып келүүсүн сурайт. Анан жана жигит барып, ага меймандостугун көргөзүп, барып бир идишке анарды дарагынан бирөөнү алып, жакшынакай кылып сыгып берет. Жанагы падыша алат дагы бир ууртап көрөйүн деп, ичсе аябай даамдуу да. Дагы ичет. Ошол идишке куюп берген баарын ичип салат. Ичип жатып, жүрөгүнө ошондой бир ниет кылат да. Ушул анар дарагы бул бала турган анардар аябай жагымдуу, даамдуу экен. Ушуну бир өзүм алып койсомбу деген жүрөгүнөн ушундай ой кетет. Анан балам дагы алып келчи мага жабып калды деп дагы алдырды. Жанагы жигит барып, дагы бир анарды сыгып, жакшынакай алып келип берет. Ичсе, биринчи ичкендей даамдуу эмес, тескерисинче кычкыл болуп чыгат да. Анан таң калып сурайт. О балам, сен бул алып келгениң мурдагыдай жагымдуу, бир даамдуу болбой калды го. Кычкыл болуп калды. Башка дарактан алдыңбы? Же башка бирөөнүкүбү десе, жок. Ошол эле дарактан, ошол эле биздин бактаган анарлар дейт. Бирок падышам билиңиз, бул анар дарагы биздин падышабыздын ниетине жараша өзгөрөт дейт. Падышам жакшы ниеттүү болгондо, анын даамы таттуу болуп калат дейт. Падышам ниети жаман болсо, ал кычкыл болуп калат деп жооп берген экен да. Ошол жерден анын падыша дароо тоба кылыптыр да. Ошондуктан биз каякта жүрбөйлү, өзүбүздүн ниетибизди ар дайым Алла үчүн деп түздөп жүрсөк, мына ушул ихластуулук болот. Ихлас деген өзүнүн түпкү мааниси тазалоо дегенди түшүндүрөт да. Жүрөгүңүздү Аллахтын ыраазылыгын көздөөдөн башка баардык нерселерден тазалап салышыңыз керек. Ар кандай кызыкчылыктардан, ар кандай каалоолордон, эл көрсүн, уксун дегенин баардыгын тазалап салыш керексиз. Адамдар разы кылый, анткени адамдар көп. Алланы разы кылуу деген анткени Алла жалгыз. Алланы разы кылып коюңуз, Алла сизди разы кылат. Дүйнө акырет Алла сизди разы кылып берет. Бардыгыбыз билебиз, хадистерде бир окуя келтирилет. Бир бузуку, адамды касиетке жатпаган бир арамиш кылган аял бир жерден өтүп баратып, чөлдө бир кудукта жетпей бир иттин жатканын көрөт да. Аябай чаңкап. Ошол итке боору оруп, өзүнүн бут кийим менен кудукка түшүп, суу алып чыгып, жана итке ичирет да. Аллах Таалам ошол амалын жактырып, аны бейишти кылып атат да. Канчалык күнөө кылганда карабастан да. Бул ихластын белгиси туугандар. Алла үчүн деп кылып атат. Болбосо ага бирөө төлөйм деген жок, бирөө аны урушкан жок, бирөө ага мажбур кылган жок. Бир жандыкка, бир макулукка, Алла жараткан бир макулукка бир райым кылып, ошо Алла үчүн деп амалын кылгандыктан Аллах Таалам ошол ихластын күчүнүн себебинен жана адамдын күнөөсүн кечирип бейишти кылып атат. Ошо караңыздар, кичине бир амал болсун, бирок ихлас менен болсо, Аллах Таалам ошонун себебинен кечирип инсан бейишти кылып кое алат. Бирок чоң амал болуп туруп, эч ким кыла албай турган амал болсо дагы, иш болсо дагы, бирок Алла үчүн кылынбаса, Алладан башка, Алланы разы кылуудан башка бир ниеттер болуп кетсе, Аллах Таала аны карабайт экен да. Ал амалдын баардыгы жокко чыгып калат экен. Ошондуктан күндө биз жакшы иштерди кылып атканыбызда, албетте жакшы иштерди кылалы, кылбай койбойлу деген маани эмес. Бирок кылуу менен биргеликте ички сыпаттарга минет кылышыбыз керек. Алла үчүн деп кайра карай ниетибизди
тууралап турушубуз керек. Намаз окуганда, бирөөгө жакшылык кылганда, бирөөнүн мамиле кылганда, бирөө менен сүйлөшкөндө, үйдөгүлөргө жада калса бир жакшы иштерибизди кылып, алардын кем каршыларын караганда дагы ниет түзөп коюш керек. Алла үчүн деп. Ал өкүм кылган үчүн десеңиз, жада калса жубайыңызга берген белегиңиз, оозуна салган нан дагы Аллах таала айтат, бул жакшы иш болуп садака болуп эсептелет. Аллах таала баарыбызды өзүнүн сүйүктүү пенделеринен, ихластуу пенделеринен кылган болсун. Ва аху дa'вана алхамдулиллахи rabbil alamin bi rahmatika ya arhamar rahim.